Сиз 0%, 0,1%, 0,5% жана 1% салык ставкасы боюнча иштейсизби же Дордой жана Кара Суу базарларында өзгөчө зонада соода кылсаңыз, анда төмөнкү маалымат сиз үчүн. Сизге фактурасыз товарлар келип калдыбы? Анда сиз жеке салык кабинетиңиз аркылуу онлайн түрүндө мыйзамдаштыра аласыз. Эгерде кабинетиңиз жок болсо, салык кызматы кагаз түрүндө мыйзамдаштырууга мүмкүндүк берет. Биринчиден, товарларга инвентаризация жүргүзүңүз. Кайсы товарларга эсеп фактура жок экендигин тактаңыз. Кагаз жүзүндөгү бул актыны салык кызматкерлерден же веб сайтынан алсаңыз болот. Ошондой эле бул видеонун алдына комментарийге плюс белгисин калтырсаңыз, ушул документти сизге жөнөтөбүз. Андан кийин ага товардын аталышын, өлчөө бирдигин, санын жана наркын кол менен жазасыз да, райондук салык органына тапшырасыз. Бир нускасы сөзсүз өзүңүздө калышы керек. Эске алыңыз, легалдаштыруу мөөнөтү ушул жылдын 1-апрелине чейин гана.